Биринчиден, чексиз Алла Таалага шүгүрлөр болсун. Ушундай мекен бергенине, амандык бергенине, ден соолук рыскы бергенине, акыл эс бергенине, иман бергенине. Албетте пайгамбарыбыз айткан, адамга рахмат айта албаган, Аллага деле рахмат айта албайт дейт. Президентибиз Садын Нургожоевичке чоң рахмат айтабыз. Себеби мынал дин тутуу эркиндиги азыркы мыйзамдын жаңы долбоору боюнча мынал 2 айдан өтүп уже да 10 кошулуп 50 күн 70 күндөй кетип атат да. Аябай талкуулар болду муфтияттан. Алымдар кеңеши өзүнүн ойлорун берди, муфтият өздөрүнүн ойлорун берди, эксперттер өзүнүн ойлорун берип атат, жалпы коомчулук берип атат. Биз да алардан калбай ойлорду берип атабыз. Баардыгыбыз эле максатыбыз мамлекетке пайда, динге зыян болбосун. Дин туту эркиндиги ушу чектелип калбасын деп карапайым эл динди үйрөнүүгө мүмкүнчүлүктөрү болсун. Деп ушуларды айтсак, кээ бирлери эми ар кандай айтат экен, бирок баардыгына мындай ачык айтып коюш керек. Даават Кудайга шүгүр жабылбайт. Президентибиз муну баса белгилеген. Мына бүгүн дагы азыр мына жыйындан чыктык, ушуну баса белгилеп, албетте баягы интернеттин булагынан ар кандай дүрбөлөңгө салып, ар кандай элдерди болсо же провокационный эмне кылып койгондор да бар экен. Вот ошону насаатчыларга отдельный пункт киргизип, ушундай насаатчылар дагы дин комиссиясынан каттоодон өтүп, андан кийин муфтияттын макулдугу менен анан ишмердүүлүгүн жүргүзсүн, пожалуйста, депчи. Биздин өзүбүздүн ханафи мазхабтан чыкпай, мамлекетибизге бир зыян, тоскоолду келбей турган сөз болсо болсун деп. Мен атай белгилеп сурадым Садын Нургожоевичтин өзүнөн, андан кийин Алмамбет мырза дагы, дин комиссиянын директору дагы буга ачыктап жооп берди. Карапайым эл өзүнүн диний баягындай баалуулуктарын үйрөнгөнгө даарат, намаз, жакшы мүнөз, ага машалы мечиттерге чыгып даватка чыкканга тыюу салынбайт. Албетте баягы үйлөрдү кыдыруу боюнча айта кете турган болсок, бул эми мамлекеттин тарабынан буларга көбүрөөк көрүнөт да, көп кырдуу да. Буларга баягы орус айтмакчы, виднее. Ошон үчүн мындай карап туруп, көптөгөн мына МВДдан башка немелерден ушундайлар арыз түшүп атат. Ушундай үйүндө эч ким жок болуп калса туура, мүмкүн даватчы андай иштерди кылбайт. Мүмкүн эмес, вообще кылбайт. Бирөөнүн үйүнө кол салып, бирок кээ бирлер даватты жамынып алып ушундай кылгандар бар дейт. Ошондуктан азыр интернеттин заманы, азыр чындап эле мен өткөн айларга барсам деле, алар болсо мына группадан айтып койду, даже үлгүргөндөр жокпуз, жалгыз барсам эшикке толуп калыптыр. Анан барып ушу үгүт насааттарды айтып, баалуулуктарды айтып, ынтымакка чакырып келдик да. Азыр да ушундай немелерди сунушталды. Кудайым буйруса бул деле пайдалуу деп ойлойм. Албетте жекеме жеке зыярат кылып, ыймандашып, баурлашып, жакшылыкка чакыруу ал боло берет. Баягы үйдү такылдатып мындайларды, ушуларды бир жакшы тартипке салайлы деп, ошого мыйзамда алхамдулилла жакшы талкуу болуп атат. Буга иншаалла Кудайга шүгүр элибиз ойлойм туура баа берет деп, ошондой эле провокацияларга алдырбайт деп, кызыкканууга алдырбайт деп ойлойм. Буюрса иншаалла дагы бул сапатка өтөт. Дагы бекемдүүлүккө өтөт. Дагы да алхамдулилла мына кадырсыздыктан ушундай бир неме болуп калды, башаламандык болуп калды. Эми тартиптүү болсо, Кудай кааласа буда береке да болот, баардыгы жакшы болот деп ойлойм да. Ошондуктан иншаалла буюрса Кыргызстандын желеги желбирей берсин, дин эркиндиги түбөлүктүү болсун, элибизге ынтымак. Ушул